Ассалам алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? شكرا جزيلا على. Мен өтө кубанычтамын сиз менен ушул мүмкүнчүлүк болуп жолуктурганына. Рахмат, мен да кубанычтамын. شكرا وانا ايضا سعيد بلقائكم. اهلا وسهلا، فرصة، احنا والله خوش келипсиз. سعيدين باللقاء، نتشرف، اهلا وسهلا. Урматтуу Мухаммад мырза, белгилүү болгондой, Дубай Ислам банкы Бириккен Араб Эмиратындагы эң ири ислам банк экени талашсыз. Банктын Жакынкы Чыгышта, Азияда жана Африкада болжол менен 500дөн ашык филиалы бар экенин жакшы билебиз. Биздин Кыргызстандагы сиздердин банк менен иштешүүгө, сиздердин банктын филиалын ачууга абдан кызыктарбыз жана бизден кандайдыр бир жардамдар керек болсо, Кыргызстандан биз баардык шарттарды түзүп бергенге даярбыз. Ошол эле учурда Кыргызстанда ислам банкинги калыптануунун эң алгачкы баскычында турат. Ошондуктан Кыргызстанга ислам банкын киргизүү жана түзүү тажрыйбасы жана методологиясы биз үчүн абдан маанилүү. Ошондуктан сиздер менен, сиздердин банк менен иштегенге биз түздөн түз кызыктарбыз. Ошону менен бирге бизде Кыргызстанда ири долбоорлор ишке ашып жатат бүгүнкү күндө, келечекте ишке ашыра турган дагы долбоорлорубуз бар. Урматтуу Мухаммад мырзаны сөз кезегин сизге берейин. فخامة الرئيس، احنا طبعا البنك ان شاء الله Урматтуу президент мырза, чоң рахмат сизге. Жогоруда сиз жакшы сөздөрдү айтып кеттиңиз. Ал сөздөрүңүз үчүн дагы терең ыраазычылыгымды билдирем жана сиздердин өлкөңүздөрдө кандай мүмкүнчүлүктөр бар экенин изилдөө үчүн буюрса биз дагы карап чыгалы, ушул биздин компаниянын өкүлдөрүн өлкөңүздөргө жиберип, ошол долбоорлорду талкуулап келгенге. Ошондой эле кыскача мындай маалымат катары айта кетсем, биздин банкыбыз дүйнөдөгү эң ири ислам банкы эле эмес, балким эң биринчи ислам банкы болуп дагы эсептелет. Биздин банктын ишмердүүлүгү ошол мурунку кылымдын 85-жылдары башталган. Ал негиздөөчүсү болуп ошол мен жакын туугандарымдын бири, ошо апам тараптан туугандарымдын бири негиздеп баштаган. Ошол эң биринчи эле суроо ушул: сиздердин өлкөңүздөрдө ислам банкын ачууга кандайдыр бир өзгөчө кызыкчылыктар барбы? المصارف الاسلاميه. Кызыкчылыктар бар. Бизде ислам принциби менен иштеген бир эле банк бар, Эко Исламик банк, бирок ал дагы толук ислам принциптери менен иштебейт. Ошондуктан чыныгы ислам принциптери менен иштеген банк болсо, ачып койсо, бизге ашыкча болбойт. ان شاء الله بنتكلم يا الشباب. Буюрса, биз өзүбүздүн жумушчу топ менен сүйлөшөбүз, кеңешебиз. Балким, кандайдыр бир сиздердин улуттук банк менен дагы бул маселени улантып, талкууга алып, балким, өлкөңүздөргө зыярат менен, сапар менен барып дагы изилдеп келебиз. شوف، يعني شوف، يقعد مع السنترال بنك، البنك المركزي.